Супер Инфо гезитинин жаңы санында. Элдияр Кененсаров быйыл Азия Микс КВНден кетет. Осталось всего 4 месяца, и уже надо добить, доиграть в КВН. Эмилбек Каптагаев: Роза Отунбаева кайра чыкса дагы, эл колдоп, кайрадан президент болооруна ишенем. Тынар Курбаналиев: Текебаев биз ойногон сатирага жогору баа берген, ал эми Атамбаев деңгээлине жараша сүйлөдү. Жаш келинин өз жанын кыюуга жеткирген кайната 5 жылга эркинен ажыратылды. Ырчылыктан кино тартууга өткөн Мухтар Атаналиев: үркүн тасмасын элге көрсөтөйүн десем, телефон чалып коркуткандар болууда дейт. Жол кырсыгында тогуз адам кайтыш болду. Бир убакта беш баламдан ажырап, мынтип кан жутуп отуруп калдым дейт маркумдун апасы. Расул Маматкуловдун жубайы Катя: жолдошум жанымда жүрсө, өзүмдү ханышадай сезем. Кызыл жүгүрүктү дарылабаса, жүрөктүн кемтигине алып келет. Артыкбаш буюмдан арылуунун оңой эрежелери. Бадам мээни иштетип, тишти бекемдейт. Торгоюм клибиндеги Айпери Жаманкеева: мага эриндериңе операция жасатып, мурдуңа келгенде акча жетпей калдыбы деп жазышат. Гезитти ысык кезинде окуп, ырахат алыңыз.